карыздардан кантип кутулам саламатсыздарбы сиздер менен айкерим жайырбекова жана эгерде ә, сіз бұл видеоны көріп жаткан болсаңыз, демек дал ушул суроо менен маға кайрылдыңыз ә, мен сіздерге бұл жақта, дал психологияның, ой жүгүртүүнүн жардамы менен ә, сиздин қарыздан кутулууңузга ә, себепкер бола турган инструменттерді бере аламын ә, Бұл жақтан эми келіңіздер негізі қарыз болып қалғаныңыз бұл уже результат шжыйынтыгы келиңиздер эми ошонун себептерин карап көрөбүз эмне үчүн ушул карызга батып кеттиңиз бул жакта бир нече себептер бар эң биринчиси сиз өзүңүздү бирөөнүн алдында карыздар же болбосо күнөөлүү сезесиз бул баягы сиз карыз алган адамдардын алдында эмес жок ата энеңиз болушу мүмкүн бала алдында болушу мүмкүн же болбосо сиздин жашооңузда маанилүү адамдардын алдында болушу мүмкүн өзүңүздөрдү ошо карыздар сезип калгансыз күнөөлүү сезип калгансыз ушуну бере албай калдым аткара албай калдым деп и ошонун негизинде материалдык жашоого карызга батып кете бересиз азыркы учурда анан кутула албай кыйналып атканыңыздын себеби ошол экинчиси үй бүлөдө иерархиянын бузулушу иерархия деген эмне иерархия дегенде бала турат баланын аркасында ата энеси турат андан кийин ата жагынан чоң атасы чоң энеси кетет апа жагынан тайнетаатасы и ушундай уланып кете берет иерархия бузулганда эмне болот эгерде сиз ата энеңизге претензия кое тұрған болсаңыз тарыныштарыңыз бар болса эгерде менин ата энем билбейт түшүнбөйт туура эмес деген ойларыңыз бар болсо демек сіз автоматически иерархияны буздуңуз деген сөз сіз, сіз ата энеге бала болбай эле аларга ата эне болоп алдыңыз деген сөз ата эне болгонда кимдин ордуна туруп каласыз тайне та атанын туруп каласыз чоң эне чоң атанын ордуна туруп каласыз дал ушул жакта дагы өтө көп карызга атасыздар андан кийинки себеби эгерде сиз жаш баланын позициясында болсоңуз кимге акча кереги жок жаш балага акча кереги жок ким акча табышты билбейт эч нерсе кылышты билбейт жаш бала билбейт жаш бала өзүнүн жашоосуна жоопкерчилик алганды билбейт жаш бала акча кармаганды билбейт колдонгонду билбейт дал ошол себептен карызга батат көрдүңүздөрбү психологияга келгенде карызга батуунун ушундай себептери бар и дал сиздин азыр карызыңыз бул жөн гана результат бул уже болгон нерсе и сиз азыр результаты менен иштеп дал ошол себептен ошол акыбалдан чыга албай атасыздар баягы мындай да эми ооруп калдыңар дейли уже ооруп атасыңар оолуңар күчөп кетти и сил ошону ооруну айыктырганга аракет кыласыз дагы эмне кыласыз антибиотик ичесиз капельница аласыз укол ә, аласыз буга көп убакыт кетет э ә, анан ә, кайсы ә, бир убакыт өтөт анан ә, кайра ә, эле ооруп кала бересиз айыктыңыз вроде баягы кичине карызыңызды жаптыңыз убакыт өттү кайра эле ооруп калдыңыз кайра эле карызга бата бериңиз эмне үчүн андай ә, болуп атат анткени ә, сиз убактылуу баягы результатты чечип атасыз результат уже болгон проблеманы чечип атасыз а чындап келгенде ошо проблеманын чыгып келишин тээ түпкү тамырын чечиш керек бул жактан айтканда мисалы ооруп калган мезгилде сиз эмне кылышыңыз керек баягы дарылана бербестен иммунитетти көтөрүш керек болчу а сиз ооруган сайын эле дарыланып коюп атасыз ооруга сайын дарыланып коюп атасыз и ошентип коюп жүрөсүз деген сөз да и бул жакта деле ошол карыз келди бир аз жаптыңыз убакыт өттү кайра эле карыз келди кайра жаптыңыз же болбосо жаба албай кыйналып атасыз монтип эле чабыштырып жабыштырып а чындап келгенде тээ түпкү тамырын табыш керек а, психологияда мен именно дал ошол түпкү тамырын таап ошол түпкү тамырын толугу менен алып салууга именно мээде биздин акыл эсибизде подсознанияда калып калган программаларды алып салуға, салуға жардам берем кандай жол менен разбор жолу менен разбор деген эмне десеңиздер разбор боюнча менде өтө көп видеолор бар ошол эле карыздан кутулуу боюнча дагы разбор боюнча менде да видеолор бар менин инстаграм баракчаман тик токтон ютубтан баардык жактан көрсөңүздөр болот толук маалымат берилген мен бул жакка ссылкаларын таштап коемун бирок алар ачылышы үчүн ссылкалар менин номеримди сактап алышыңыздар керек менин атым айкерим анан ошол дал разбордун жардамы менен чыксаңыздар болот бул боюнча менде өтө көп кейстер бар ар кандай суммадагы карыздарга батып калып Ө, түпкі тамыр тапкандан кейін анан карыздардын бұл жақта, жакта волшебная таблетка жоқ, сіз алып туруп эле жөн эле ошол қойсаңыз, кылып койсоңуз само по себе каким то образом чуда болуп волшебная палочка болуп кутулуп кетесиңер деген сөз эмес болгону сиз мээңиздеги программаны алғандан кейін баяғы мен эч кимге карыз эмесмин деген баягы карыздар адамдарыңыздын алдында эмес ә... түпкү тамырыңызда подсознанияңызда кимге карыз болсоңуз алгандан кийин жашоодогу карыздарыңыз акырындык менен чечилип баштайт мүмкүнчүлүк келип баштайт бирөө жарым жардам берип калат дагы бир ойлор келет идея келет жакшы жаңы акча табуучу булактар ачылат айтор ушинтип отуруп карыздарыңыз жабылат анткени адам өзүнүн жашоосун өзү башкарат мына бул жакта подсознаниясы менен бул жакта подсознанияңызда сиздин кандай программа кирген болсо эмне программа киргизип койгон болсоңуз ошол иштей берет демек карыз темасындагы сизди мындай карыз болоюн анан кытыла албай кыйналайын деп киргизген эмессиз жок ал программа башкача кирген сиз бирөөнүн алдында карыздар күнөөлүү сезип калгансыз же болбосо башка адамдын тагдырына кирип алгансыз өзүңүз билбестен эле же болбосо жаш баланын позициясында калып калгансыз ошонун негизинде ошол результат азыркы болуп атат мына бүттү бул жакта башка эч кандай себеп деле жок эми бул жакта жеке разбор бар мени менен жеке разбордо биз ошол себептердин баардыгын карап чыгабыз көрөбүз жеке разбор кандай болот сиз эгерде бишкекте боло турган болсоңуз сиз менен жеке жолугушабыз дагы отуруп ошол разборду жасайбыз бул жөн гана отуруп сен мону моуну моуну кылышың керек анан акчаны мондай бөлүштүрүшүң керек деген тема эмес жок бул такыр башка ошол эле учурда бул мындай нерсе эмес карыздан кутулуш үчүн э мисалы сиз деген молактан барып мындай акча табышыңыз керек деген нерсени айтып бербеймб жок би именно сиздин бул подсознанияда отурган программаларыңыз менен иштейбиз эгерде бишкекте эмес башка жакта болсоңуз анда онлайн иштейбиз ә, же болбосо ошол эле разборду сиз өз алдынча жасасаңыз болот баардык себептер менен бул жактан уже өз өзүңүздөр тандайсыздар мен сиздерге кайсыл сизге көбүрөөк керек болсо баларын айтамын эгерде сиздин карызыңыз беш жүз миңге чейин болсо в принципе өз алдынча жасасаңыз болот беш жүз миңден жогору болсо анда мени менен жеке разбор кылганыңыз оң менде кейстер бар бир миллион сом төрт жүз элүү миң отуз миң доллар ушундай карыздарын жапкан адамдар дал ушул именно разбордун жардамы менен бул реалдуу нерсе болгону бул жактан чындап эле сиз карызыңызды жапкыңыз келип атабы же жокпу деген сөз да көпчүлүк учурда менин видеом мурунку видеомду көрсөңүздөр адам карызын жабууну каалабайт просто напросто карызын жапкандан кийин ар жакта цель жок карызды жаптым и что дальше жашоонун кызыгы жок мотивация жок иштегим келбей калат эч нерсе кылбай калам и карыз это как главный цель фокус жашоосундагычы эгерде сиз чындап карызыңызды жапкыңыз келсе чындап ушул жүрөгүңүздү өйүткөн маселеден арылгыңыз келсе анда келиңиздер